Биринчи аялдама Аламүдүн базары бул жактан чек арага чейин каттамдар жүрөт. Такси менен 50 сом жана маршрутка менен 30 гана сом. Акча алмаштыруу жайындагы курс мага жакты. 6000 сом үчүн 32200 теңге алдым жана өзүмдү бай сезип жатам. Чек арадан тез эле өттүм. Кезек жок, дароо Алматага жеткирчү таксисттер асылды. Бирок мага бажы жактан такси жалдаба, ашыкча кымбат сурашат деп түшүндүрүшкөн эле. Тажрыйбалуу саякатчы Сымал Кордайдын борборуна чейин 150 теңге төлөп жеттим. Бул 30 сом гана. Ал жактан минивенге отуруп Алматага чейин жетүүгө 1500 теңге бердим. Демек 300 сом. Чексиз көрүнгөн сай тоолуу аймакка алмашып жатты. Жолдун кээ бир жеринде чайыттай ачык күн чыкса, кай бир жеринде кычыраган кыш. Алп мамычалардан турган шамал электростанциясы көңүлүмдү өзүнө бурду. Алматынын чет жагы көрксүз, балит көрүндү. Борборуна жеткенде болсо катуу суктанып таасирлендим. Шаардын борборун метро менен кыдырса болот. Бир жетондун баасы 80 теңге, демек ары бери жүргөнүм 160 теңгеге гана айланмакчы. Метрополитендин эң керемет бекети Мухтар Ауэзовдун атындагы театрга чыгат. Ошол эле райондо башкы цирк орун алган. Тамактануу Бишкектегиден анча кымбат эмес. Тыштын суугунда акылга сыйбас нерсеге караметим жетти. Мына азыр бал муздак жеп жатам. Катуу таң калдым. Балмуздак кышында да мыкты өтөт тура. Кезекке да туруш керек экен. Негизи бишкектиктер үчүн бир топ нерсе бөтөнчө туюлушу мүмкүн. Кенен жолдор, үлгүлүү инфраструктура жана жапжаңы автобустар. Студенттер жана пенсионерлер үчүн болгону 40 теңгеден, демек 8 сомго жетпейт. Отель Ритц Карлтон Алматынын эң бийик имараты. Бул болсо жаңы аянт жана Алматынын элиталык райондору. Тилекке каршы чөнтөктөгү миңдеген теңгелерди коротууга дагы үлгүргөн жок. Мунанткени бул шаарда бир тууганымдын коногу катары жүрүп, катуу сыйга татыдым. Ошол себептен Бишкекке кайтып жатканда капчыгым дагы эле калың бойдон турду. Кордайга чейинки такси 2500 теңгеге айланды. Демек 500 сом. Бишкекти көздөй жол бир топ ыңгайлуураак чыкты, анткени мурдагыдай минивен эмес, азыр Lexus'ты ортом жана үйгө жеткирүү үчүн Ina Tatya жооп берип жатат. Саламатсызбы? Салам. Бир жолу. Канча убакыт калды Бишкекке чейин? Энди бир саат убактыбыз бар. Таможняга чейин, э? Ага. Аман эсен жеткизип салам. Рахмат. Жаңы гана чек арадан өттүм жана эч кандай көйгөйсүз 2 күндүк саякатыма болгону эсептеп көрсөм 1000 сом курап тур. Ушундай таң калыштуу жана ийгиликтүү сапар болуп отурат. Жөн гана келеаткан жокмун, колум кур эмес. Досторум үчүн билеттер бар. Жана азыр Бишкекке улантабыз биздин саякатыбызды. Канат Рыскулов, Апрель телеканалы, Казакстан.